Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Баардык мактоо Аллахка болсун, туугандар. Инна саида ламан жуннибал фитан. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, Абу Давудда келет экен, пайгамбар айтыптыр. Чындыгында инна деген сөздө аябай чоң бир маани бар, туугандар. Инна деген бул басым берилип, же ушул сөзсүз экен, же белгилеп айтууга кирет. Пайгамбар инна саида ламан жунниба фитана. Демек, эң бактылуу адам дейт, чындыгында дейт, чыныгы бактылуу адам ушул дейт. Ким дейт? Ламан жуннибал фитан. Фитнадан, бузукучулуктан, көтөрүлүштөн, дүрбөлөңдөн, козголуудан, адашуудан деп айтса болот, корголгон адам, сакталган адам деген экен. Биз баарыбыз бактылуу болушту каалайбыз. Бирок дайыма бизди эки нерсе сыноо болуп келе берет. Ошонун бирөөсү жаманчылык, анан бирөө жакшылык экен. Эч качан үчүнчүсү жок экен, ортосу жок экен. Ошол бактылуулуктун жолунда жакшылыктын бирөөсү, сиз эгерде бир кандайдыр бир адамдын бир, мен адам дейин, адамдын душманы адам да, туурабы, башка эмес да. Демек, ошол адамдын сиз үчүн, сиздин аркаңыздан казып, чукуп, сиздин кемчилигиңизди адамдарга айтып, ушундай бир жаманчылыкка үндөп тура турган болсо, сени, субханалла, баса калып, мындай бир жашоодон адаштырайын деп аткан болсо, козголоң кылып сенин ордуңду тартып алайын деп аткан болсо, сенин жериңди тартып алайын деп аткан болсо, сенин үй бүлөңө кол салып аткан болсо, аброюңа шек келтирип аткан болсо, анда, субханалла, эмне болот бул? Бул жаманчылык да, туурабы? Демек, ушундайлардан сак болгон болсо, демек, бактылуу адам экен. Аалымдар айтат, пайгамбарыбыздын эмесинде кимге жаманчылык келген болсо, сабыр кылса, кимге жакшылык келген болсо, шүгүр кылса, мына ошол адамдар иннага кирет. Чындыгында алар эмне экен? Бул дүйнөдө туура жол тапкандар жана бактылуулардын ичине кирет. Адамдын, сиз менен биздин жашообузга дайыма сыноо келип туруш керек, туугандар. Дайыма болуп туруш керек. Эгерде жашообузга дайыма мындай бир сыноо болуп келип турбаса, ал сыноо ар кандай болушу мүмкүн. Керек болсо, мындай денеңе кирип кеткен тикенек болушу мүмкүн. Жөнөкөй эле кетип баратасың, мынтип эле чаап койдум, бир жерде карасам, тикенек кирип кетти бир жыгачтардан. Бул да болсо эмне экен? Сыноо экен. Ошол Алла каалап койсо, мынакей ошо бир кичинекей кирген тикен менен сенин денеңдин баарын жок кылып салышы мүмкүн, туурабы? Алла ушундай зат экен. Эми кээ бирдечи ошол адамга тикенек да кириш керек болот экен. Анткени себеби ошол адам көп баратышы мүмкүн экен да. Эгер тикенек кирбесе, ал кээ бирөө айтат го, мен денеме, мен эчтеке жаманчылык, мен эч жерим оорубайт дейт го. Мына ошондо да Алла Таала эгерде денеңе ошо бир кандайдыр бир нерсени, же болбосо чөптүн отура калсаң, же жерге отура калсаң, тикенек бир жериңе зырт деп кирип кеткен болсо, ошол жериңен кан чыгып кеткен болсо, сен адалданып калдың деген сөз да, туурабы? Демек, сен мындай айтканда жердин киндиги эмессиң, сен кудай эмессиң. Демек, сен дагы пендесиң, сен дагы, субхана, сенин башыңа да сыноо келет деген сөз да. Бирок жанагындай айтканда сабыр кылуу деген болот ошол сыноого. Кээ бирибизге, мисалы, ошо тикенек кирип кетсе да сөгүнөбүз. Биз субханалла дебейбиз да, туурабы? Же субханалла дейсиңерби? Мен билгенден могу жерде сакалчандын жартысынан көбү мындай ии деп папаштар. Баягы мындай койсо, көңгөн ат калабы, уйга жүгөн салабы деген бар да, туурабы? Көп адамдар өзүнүн адаттарын, илгертен калган нерсени чыгарыш оор, карасаң. Эми ошол бул мындай айтканда сен ким экениңди билип коет экен бир тикенчи. Кандай нерсе, кандай размышление кыла турганыңды билип коет экен да. Адамдар, билесизби, качан мындай бир проблема билгендечи, оозунан чыккан сөздөн билинип калат. Мага кээ бирлер жазат да: «Устаз, менин күйөөм эме, намаз окуйт, 4 айга дабатка чыгып келген, момундай момундай, бирок мени шатырат эле, сөгө берет», — дейт да. Анан эмне дейсиң эми? Мени айтып кой, сөкпөсүн деп айтасыңбы? Ал уже белгилүү уже. Демек, субханалла, 4 ай деле пока оңдой элек экен, ал кайра дагы 4 айга чыгып кетиш керек экен да. Анткени оозуңан эмне чыкса, сен ошосуң, кимсиң экени билинип турат. Сен оозуңан чыккан сөздөн эле билинет. Биринчи эле чыккан сөзүңөн сен ким экениң. Проблема болду, сен ошондо бирөөнү күнөөлөп баштасаң, сен эң алсыз адамсың. Эгерде оозуңан ушундай бир кара ит чыга баштаса, анда, субханалла, сен эң адепсиз адамсың. Эгерде ушундай бир проблема келгенде сен бирөөнү күнөөлөп, ошону баягы басмырлап, ушул болбой койгондо дегенде эмне экен? Сен эң алсыз адамдан адам болуп каласың. Көп адамдар жашоого келген сыноогочу. Ушундай бир эң алсыздардын бир эмеси ушул болбосо, ушундай болбойт болчу дешет. Бул адамдар эч качан бул дүйнөдө ийгиликке жетпейт, бактылуу боло албайт. Адам өзүнө сары эсеп кылмай, а балким мендендир, ушу бир жерим туура эмес болуп калгандыр, мен ушу жагын момундай кылбай эле койсом болмок экен, ушул нерсе туура эмес болду го, ушу могул жерден мен жаңылдым окшойм, ушуну туура эмес кылган экенмин деп өзүн жемелегенге чейин жетмесе, субханалла, ал адам эмне экен? Эч качан жакшылыкка жетпейт экен. Ушундай нерсе. Демек, пайгамбар эмне дейт экен? Фитандан дейт, фитнадан, бузукучулуктан корголгон адам гана бактылуу деп айткан экен. Адамдын жашоосуна дагы жакшылыктар келет, туугандар. Ошол жакшылыкта да билинет экен сен кандай экениң. Мен дайыма айта берем: бейишке тазалар гана кирет. Бейиш бар го, таза адам кирет. Таза эки түрлүү бар. Бир тазалык бар, дененин тазалыгы бар, кийимдин тазалыгы бар, туурабы? Адамдар ушул эле жагын карайт да. Мисалы, биздечи, мына, приятный болуп алышса жакшы болот эле, шым костюм кийип алса сонун болот эле, кыргызча кийинип алса сонун болот эле. Мындай баардыгы тең мындай ушундай сырткы келбеттен карайт да. Бир экинчи тазалык бар, бул сенин жан дүйнөңдүн тазалыгы. Сыртыңда ушундай бир сонун кийинип туруп, бирок ичиңде ичи тар болсоң, көрө албас болсоң, карасаң, ичиң тар, бирөөнүн жакшылыгыначы күйүп кетесиң деп элечи. Бирок мына бетиң баягы мындай эки жүздүүлүктүн эмеси бар да, жанагындай маскасы бар да. Күнүнө алты маска кийебиз да, кээ бирлерчи 12 маска кийип койсо болот да. Кээ бир болсочу, мындай дос деле эмессиң да, доске пайдалыш керек да, анданчы акча сураш керек болот. Бирөө келсе, субханалла, кошунаңды жек көрөсүң да, башка маска кийип аласың да: «О, кошуна, кош келипсиң, кел, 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 кел». Кеткенден кийин ушулар жүрөт десең, күнүгө бир нерсе сурай берет депчи. Туурабы? Бизде ошо маскалар көп. Керек болсо, субханалла, мындай бир адам жашоосун соодада деле ошондой маска кийип алат, бүт жерде да ошо маска менен адам мындай жашоосун ким экенин билгизе берет. Дейин дегеним, субханалла, сиз менен бизде жашообузда канча жакшылык боло турган болсо делечи, жакшылык боло турган болсо, ал биз үчүн сыноо үчүн келет деген айтайын деп атам. Байлык берип калдыбы, бул сени сыноо үчүн келди. Сен Кудай жакшылык көргөн, жакшы көргөн үчүн сага байлык берип койгон жок. Ойлоп атасыңар, мени Алла жакшы көрдү, ошон үчүн мен бай болуп калдым. Жок, Алла сага ошол байлыкты сен кандай коротор экен деп берди. Аалымдардын бирөөсү айтат: эгерде бир адамдын бай болгонун көрсөңөр дейт, бай болгондон кийин өзгөрүп атканын көрсөңөр, муну байлык өзгөрттү деп ойлобогула дейт. Ал болгон нерсеси ичинде кандай болсо, ошону эле чыгарып атат дейт. Мурун кандай болсо, ошону байлыктын себеби менен чыгарып атат экен, болду. Бирөөнө Алла бийлик берип коет. Ошентип эле атасынан мындай атасынан калган, тукумунан калган бир эмедей, креслодой бергиси келбейт. Жанындагылар менен чаап баштайт, баары душман болуп калат. Ал үчүн ошого жеткизбеш керек. Мына буяка отурду, анан ошого жеткизбеш керек болот да. Ким жетсе эле, ошол мына чаба баштайт ошол адамды. Мисалы, мояка, мына буяка отуруп алды да, эми ойлойт: «Мен ушу мен бактылуумун», — дейт. Жок, бул сыноо үчүн келген болчу. Пайгамбар айтат: ким ар бириңер кожоюнсуңар дейт. Эркек дейт, өз үйүнө кожоюн. Ал эми ошо креслонун ээси, мынакей могу бийликтин ээси бүт баары кыямат күнү жооп берет. Керек болсо, Азирети Умар бир күнү айтат: «Мен Алладан корком», — дейт. «Алладан корком. Кыямат күнү Алла Таала мага бир ачка адамды алып келип туруп: „Эй, Умар, ушу ачка болуп турганда сен эмне үчүн ушуга жардам берген жоксуң?“ — десе, мен эмне деп жооп берем?» — деген экен. Мына бир адам ачка болуп турса, эмне деп жооп берем деп корккон экен. Демек, бул да сыноо. Бирөө бирок ойлоп атат: ушуга келдим и мен азыр мына бир жердин начальниги болдум, мен бул жердин мындайсы болдум, мен эми о мен укмушмун, эми мен бактылуу. Жок, бул сыноо. Бизге айтыла турган нерсе — шүгүр кылышыбыз керек эми, туугандар. Шүгүрдөн башка эч нерсе дей албайбыз. Келиңиздер, иншалла. Оор келиптир, эмне кылабыз эми? Сабыр кылалы. Кедейчилик келип калыптыр, сабыр кылалы. Жашообузда бирөө бизге душман чыгса, сабыр кылалы. Аялыбыз кетип калыптыр, сабыр кылалы. Күйөөлөрүбүз таштап кетиптир, сабыр кылалы. Балабыз жок экен, сабыр кылалы. Субханалла, карыз болуп калыптырбыз, сабыр кылалы. Жашоодо келип атып, бирөө аркылуу сизге ифтира келип атат экен, аркаңыздан бирөө сиз бузуку деп ушундай бир жаман сөз айтып атат экен, сабыр кылалы. Сабырдын түбү сары алтын дейт кыргызда. Сабырдын түбү сары алтын. Демек, сабыр кылуу эмне экен? Адамга эки нерсенин жолун ачат. Биринчиси — жүрөктө тынчтык дейт да, экинчиси — күтүлбөгөн жерден ырыскынын келиши. Алла Таала сабыр кылгандарга эки жакшылыкты берем деген убадасы ушундай. Шүгүр болсо ушундай нерсе экен. Мына кара, көзүң көрүп атабы — шүгүр, тилиң сүйлөп атабы — шүгүр, кулагың угуп атабы — шүгүр, башың иштеп атабы — шүгүр, тамак ичип атасыңбы — шүгүр, тамагың сиңип атабы — шүгүр, денең ордунда турабы — шүгүр, кесилип калган жок да, туурабы? Чачың өсүп атат — шүгүр, таза эмессиң, субханалла. Аялың барбы — шүгүр, бир балаң барбы — шүгүр, кыз болсун, эркек болсун — шүгүр, кошунаң барбы — шүгүр, иштеп тура турган ишиң барбы — шүгүр, карыздан кутула турган нерсең барбы — шүгүр, кичине болсо да бир жаныңда жүргөн бир досуң барбы — шүгүр, ата энең жаныңда турабы — шүгүр. Мына карачы, шүгүр кыла турган көп нерсе бар экен да. Алла сизди намаз окутуп койду — шүгүр. Мына биздин сөздү угузуп койду — шүгүр. Алла даватка чыгарып койду — шүгүр. Алла илим алдырып койду — шүгүр. Алла Таала сени өлтүргөн жокпу азыр — шүгүр. Азыр келме айтып атасыңбы — шүгүр. Куран окуп атасыңбы — шүгүр. Зикир чалып атасыңбы — шүгүр. Ай, Алла туура, мына ушул жер, ушул сөз менен азыр мен бир нерсе, акыйкатты сездим азыр. Аллах Тааланын айткан сөзүнөн мен сездим азыр, мына ушу айтып атып сездим да. Ушунчадан бери сезбептим, азыр сездим. Мына Алла биз берген неаматтарга силер шүгүр кылып келтирип бүтпөйсүңөр деп атат. Алла канча нерсени берипти. Ушуну азыр сездим, чын айтайынбы? Аллаху акбар. Шүгүр кылып көрсө бүтө албай турбайбызбы? Ай, эсебим жетпей калат турбайбы шүгүр кыла турган нерсегечи. Аллаху акбар. Ушундай, туугандар, ошону шүгүр кылалы, макулбу? Анан дайыма ниетибизди, пейилибизди оңдойлу. Ниети, пейили оңолгон адам бул дүйнө бактылуу болот, барктуу болот, кадырлуу болот. Кудайым ага дес берет, эс берет, баардыгын өзү колдоп коет. Пейилиң начар болгон болсо, ниетиң начар болгон болсо, анда бул дүйнөдө сен жакшылыктын үстүндө турсаң дагы, ошого эмне ыраазы болбой жүрүп өтүп кетесиң. Ошону Алла Тааланын алдында баарыбыз тең ким экенин унутпайлы, аракет кылабызбы? Амин. Анда субхан хамдик ашхаду анта астагфирука ва атубу илейк. Кудайым, ушул жерде айтылган вааз насиятка, маселеге амал кылышка тофик бер баарыбызга. Я Аллахым, сабыр бер баарыбызга, шүгүр айтуучу тил бер. Аллахым, өзүң эстеп турган дил бер. Аллахым, өзүң колдо, өзүң жолдой бер. Амин.